Лейлек району, Арка айылында жашаймын, Арка экинчи айылда. Анан кийин ушул жерде биз өрүк өстүрөбүз. Өрүк, 2 гектар өрүгүбүз бар. Төрт сорту бар да. Мисалы үчүн, Мырсан Жалил, Бабайы, Субхани, Абрикос деген. Мен агрого катыштым, агро айым жаштарга. Ошондо мен алдым, ушу башка чет мамлекеттерге сатса болот экен өзүбүз. Ошондон көп сабак алдым, көп немелерди үйрөндүм. Трекерим Улан Аширалиев көп жардам берди, көп немелерди үйрөттү, сабактарды. Биздин ишибиз өтө кыйын да, өз семьябыз менен эле иштейбиз. Анан кийин кургатыш, териш, кагыш дагы ушунчалык кыйын. Ошо кургатканга сушилкалар болсо деген ой пайда болду. Ушулар болсо жакшы болот экен, экологически чистый, таза болуп кургайт экен. Ошолорду ойлонуштуруп атам.